Эжеке, уруксатпы? Баняда көрүп коелу, эжеке. Биякта министерство көрүп атат, эжеке. Отурчу алдым бул жерде. Көмүр эле жагабыз, экөөбүз тең пенсионербиз, эле жакпайбыз, ыйлатып ары бери резинка резинка. Печканы көрүп коелу. Эмне менен жагып атат ушул? Ошо ичин ачсаңар. Көмүр эле жагам. Көмүр, э? Ооба, азыр мына жерге мусорлорду үйүп коюшкан экен, шыпырып серип, ошолорду азыр жагып салдым да. Болбосо көмүр жагам. 250 сомдон алам көмүрдү. Мондайларды ыргытып коюшат да, майда чуйдалардычы. Ошолорду полный бир пакетке салып туруп, жана салып койгом. Эмнени, мусорду бияка салдыңарбы, эжеке? Ооба. Мусорду жаккан болбойт да, эжеке. А эмне кылам анан, мына жерге бүт неме тряпка сряпкалардан бери чогултуп коюшат да. Мусорду эмеге таштандыган. Сразу снимайте вот тряпки. Швейный отход. Ооба, мына жактан эмелерди эчтен Салып салдыңар, э? Наркы кошуналардыкын кошуп туруп. Швейный отход эмес, эже, таштандыга чыгарасыз. Жок, андай чыгарып эме алып жакпайм. Жок, алып кетет таштандыга. Тазалык. Ооба, таштандыга алып кетет. Жака салган болбойт, эжеке. Азыр могу боюнча чара көрөбүз, эжеке. Тряпканы, резина, тряпка, мусор, сусор вообще жаккан болбойт, эжеке. Печканын ичинде көмүр, отун бүттү. Өрттөп салайын деп салып койдум эле да. Эжеке, паспортуңуз? Мен паспортум. Сүрөтү да болбойт. Эжеке, суу алып келиңиз, мону өчүрүңүз, эжеке. Өчүрүп азыр эле эме болот. Сиз место уже протокол түшүрүп. Факт болот. Ичинде, ичинде. Полный тряпка. Ол эмес, бир пакетке салып койдум эле да. Өзүм оларды могу көчөдөн тердирип келдим эле да, ону эки балагачы. Тергиле эле кагаз, багаз бир пакетке ныктап салып туруп, анан алып келип салып салдым эле.